Меня зовут Настя, мне 16 лет, учусь в 8 классе. Настяда эпилепсия оорусунун симптомдору бар. Бирок коюлган диагнозго карабастан өзү менен тең курдаштары менен мектеп программасын окуп жатат. Коронавирус илдети анын мектеп менен болгон байланышын дагы үзгөн. Настя бардык эле балдар сыяктуу дистанттык окууда кыйынчылыктарды баштан өткөргөн. Бирок Евробиримдиктин Кыргызстандагы өкүлчүлүгү тарабынан демилгеленген долбоорго ылайык, ал бир гана ылдамдыгы күчтүү интернет менен эмес, заманбап смартфон менен дагы камсыздалды. Наслаждайся красотой зимнего. Для нашей дочери очень важен был этот сериал. Пандемиядагы учурдагы кырдаалга байланыштуу билим берүү программалары менен таанышып, интернетке кирүү үчүн менин кызыма бул телефон өтө керек болчу. Сейчас со сложившейся ситуацией. Европалык биримдик Кыргызстандын билим берүү сектору инвестициялаган бирден бир ири өнөктөш. Пандемия башталгандан тарта жалпысынан 2 миллион 400 миң мектепке чейинки жана мектеп курагындагы балдар үй шартындагы окууга аргасыз болушкан. Өкүлчүлүктөн белгилешкендей, долбоор мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга дагы обочолонуу сезиминен алыс болууга жардам берет. Биздин максат бирөөнү да калтырбай, бардык балдарга тең көңүл буруу. Биз инклюзивдик билимге таасир этип, бардык окуучулардын кыз эркеги, этникалык фонуна же ден соолугуна карабастан, баары жалпыга билим берүү мекемелеринин окууга мүмкүнчүлүгүн түзүп берүү. Жакыр үй бүлөлөрдүн жана мүмкүнчүлүгү чектелген балдар санарип технологияларды, интернеттин жоктугунан улам дистанттык окууда кыйынчылыкка кептелишүүдө. Бул долбоор көпчүлүк учурда оочолонуп, дискриминацияга туш болгон. Алардын билим берүү муктаждыктарына жооп бербеген жана көпчүлүк учурда жарандык укуктары эске алынбаган мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга өзгөчө көңүл бурат. Бул Мирлан, ал мектепке даярданып, өзүн 1-чи классынын окуучусу деп атагысы келет. Мирлан бардык тамгаларды билет жана сандарды кошо алат. Ал башкалар сыяктуу эле долбоордун негизинде жаңы окуу жылына жаңы смартфон менен даярданат. Балдарды жылы бою интернет менен Мегаком компаниясы камсыз кылат. Мегаком долбоордун өнөктөшү катары жардам берет жана бардык компанияларды дагы бул багытта өнөктөш болууга чакырат. Долбоор мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга дистанттык окууга шарт түзүп берет. Мегаком долбоордун координатору катары ден соолугунан жабыр тарткан балдарга Мега 24 тиркемеси аркылуу окуйлатырчу техникалык мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет. Настя жана Мирлан сыяктуу мектепке барбаган балдардын көпчүлүгү ар кандай мүнөздөмөгө ээ экен деген. Анын ичинде окуу материалдарын кабыл алууда жана сүйлөөдө көйгөйлөрдүн бар экендигин эске алуу керек. Салттуу мектеп окутуу дайым эле мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга ылайыктуу боло бербейт. Буга байланыштуу Билим берүү министрлигинин демилгеси алдында Евробиримдиктин колдоосу менен Газпром Кыргызстан креатив таалим билим берүү борбору менен дистанттык окууда жеткиликтүү болуу үчүн мультимедиалык сабактарды ар бир балага жеткиликтүү иштеп чыгуу идеясы келди. Онлайн мектеп мүмкүнчүлүгү чектелген баланын муктаждыктарына ылайыкташтырылып, сабактар үчүн эң ыңгайлуу шарттар менен камсыз кылат. Ограниченными возможностями здоровья. Бүгүнкү күндө электрондук билим берүү, билим берүүнүн ар түрдүү баскычтарында дистанттык билим берүү технологияларын колдонуу барган сайын актуалдуу болууда. Адистердин айтымында жеке машыгуу графиги мүмкүнчүлүк чектелген балдарга үй шартында окууга жана дарылануусуна мүмкүндүк берет.